инвалид, который доказал всем, что можно все возможно. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда элге окшоп басып, элге окшоп сүйлөшүп, ушуна отургуң келген да. Эмнеге мен ушундай болуп отуруп калам? Жолу эле жок болсо, сен эчтеке үмүтүң үзүлүп калат да. Эрмек байке, бул эмне болуп кырсыктап калдыңыз? Тойдон кийин мушташтан улам. Ооба, мушташ болуп кеткен. Экинчи улам мен коммунада жаткан төрөгөн. Демек ооруп аткан учуруңузда жубайыңыз жаныңызда болгон эмес? Азыр доспуз аялым менен, музак аялым. Ленин айткандай, учиться никогда не поздно дейт го. Мен я вообще сүйлөлчү да эмесмин, эчтеке кыла алчу эмесмин. Кимди ким экенин билдиңизби? Бир жарым жыл өзүм билбей жүрдүм мен эмне болгонум экен. Арнольд Шварценеггер. Вот это самая сильная мотивация ошол болгон. Күчтүүгө гана Кудай Таалам өзү сыноо берет деп көп бекер менен айтпайбыз. Бүгүн биз Солото Ютуб каналы дал ушул башына келген оорусун жеңип, азыркы тапта өзү баштыруучу болуп эмгектенип жаткан Эрбол мырзага келген чагыбыз. Эрбол мырзанын башынан өткөн окуялардан андан сырткары кантип ал нерседен чыгып кетти, аны биз чагылдырып беребиз. Эле мен сиз болгону биз менен болуңуз. Привет деп кой, маны көрсөтпөй бол. Курстарга жазылгам. Самообразование кичине өзүмдү билимимди күчөтүп, ошол жактан кичине билим алайын деп, өзү могу травмадан кийин өзү негизи көп нерсени унутуп, көп нерсени билбей жүрөм да азырча. Аны Кудай буйруса мен үйрөнөм го деп ойлоп атам дагы деле. Никогда, как говорится, Ленин айткандай, учиться никогда не поздно дейт го. Вот я и тоже в этом стиле, учиться никогда не поздно, старайтесь, бегите, чуркагыла аракеттенгиле. Жакшы. Эрбол эке, биз сизди Instagram аркылуу көрчүрөбүз. Анан башыңыздан оор күндөрдүн өткөнүн дагы жакшы билебиз. Жалпы менин катталуучуларыбызга, Солото YouTube каналыбыздын катталуучуларына мотивация катары сизден кененирээк маек алалы деп келдик. Алгач өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз, Эрбол эке, каяктан көрүнгөн болсоңуз ошол боюнча. Түйүм өзү негизи, түйүм Табастан болот. Табастар. Табастар кеткиле. Астыга астыга деп. Ошо таластык деген бирок таласт деп айткан менен таластар күчтө келет чынында эле. Деп эле сурады. Жок, тамаша. Любой эле киши болсо сила воля должна быть присутствовать. Обязательно сила воля жок болсо, сен эчтеке үмүтүң үзүлүп калат да. Жүгүндөй айтсам, өмүрүң азы кетип атканда жаш болуп турсаң, эмнеге мен ушундай болуп отуруп калам деген сөз болгон өзүмө. Аракетти кылсаң берекет болот дегендери сөздүн ар бир канаасына сөздөр бар го, ошолордун ар бир сөзүнүн значениеси бар да. Аны терең ойлонсоң ошону таап чыгасың. Ошентип ойлонуп кырсыктагандан кийин өзүмө өзүм үйдө отуруп алып, кандай десем ар бир углдан ар бир сүйлөгөнүмөн мындай сүйлөлчү мен я вообще мындай сүйлөлчү да эмесмин, эчтеке кыла алчу эмесмин. Как говорится, айтып бергенде по пальцам разговаривал, мага мындай көргөзсөм сага мындай жейсиң, тигиндей кыласың деген ушундай эле болчу. Анан мен өзүм ичиме ойлончу, почему мени эмнеге түшүнүшпөйт булар деп. А негизи на самом деле не мог как раз разговаривать да, сүйлөп алчу эмес экенин. Анан кийин бир өзүмө өзүмө айттым, сөз бердим, үйрөнөм басканды да, турганды дагы, кылганды аракеттенип
жүгүрөм деген. Ошонтуп атып, араң-араң үйрөндүм. Эрбол байке, бул эмне болуп кырсыктап калдыңыз эле? Эми бул баа, как говорится, связка 100-200 үчүн убакыты болгондой, тойдо болгондо бул нерсе. Ошол тойдон кийин мушташ болуп кеткен. Ошо мушташтан болду да. Көпчүлүктөрдүн арасында калып калган да. Демек уртук мокко калып калгансыз э? Ал диагнозуңуз кандай эле, канча убакыт жаттыңыз? Чымырты, нет, чымырты череп мозговой травма деп коет. 3 ай комада жаткам, 3 ай. 3 айдан кийин үйгө келгем. Үйгө бөлүп 3 ай больницада жатып үйгө келгем. Анан кийин где-то 1.5 жылдан кийин, где-то общий убакыт алганда 1.5 жылдан кийин мен аракеттенип кичине мындай отуруп калгамбы дейм. Жана видеосторду көрдүңөр болуш керек. Отуруп калгам да ошондо. Вот, ошону. 1.5 жыл убактында мисалы үчүн ошол тойдогу жүргөн дос тамырдын деле саны азайып, кимдин ким экенин билдиңизби? Баягы көп достун арасына айтканда 5-6 дос калат деген бул үчүн. Баягы ошону кандай десем, досторунда мотивация болду го дейм мага дечи. Оказывается, кишиге кереги жок экенсиң да, ушуну угуп калганда. Анан аларды эми жамандабайм, жамансыңар деген негизинен мындайсыңар. Эми ар бир кишинин өзүнүн иши да. Ооба. Өзүнүн убакыты бар, сааты бар дегендей, алар деле иштеш керек, үй бүлө багыш керек. Мындай кандай десем, связка по-любому керек экен да, магачы ошондой керек болчу да убагындачы. Чтоб үйдө отурбай калышым керек, мындай баскым келген, аракеттенип жүгүргүм келген, мен деле элге окшоп басып, элге окшоп сүйлөшүп, ушундай отургум келген да. Мен өзүм негизи общительный баламын да, көбүнчө достолдорум көп меники. Общительный, ошондон кийин ушундай болуп калганыбыз жаман экен да, оор экен. Ошентип аракеттенип биз аракет кылып больницага басып, өзүм басып баргандан кийин мен зал тап өзүм басып баргам. Эрбол байке, мисалы үчүн ошол кырсыктагандан кийин, мисалы үчүн кечээ күнү жакшынакка жүрүп эле түн кирип таң атканда эле кайрадан баягы эле төшөктө болуп калсаң, ошол учурдагы абал жөнүндө айтып бериңизчи. Ошол учурда уруш болду эртеси күнү. Эртеси күнү эчтеке болбойт. Эчтеке билбейм. Эчтеке мен канча десем, мен 1.5 жыл өзүм билбей жүрдүм мен эмне болгонум экен. Өзүм билбейм, я в шоке бул. Мындай сыяктан таң калгам да, эмне болгон менде. Мен башымда аймам менен бирдемсе болот, бирок кол менен жете алчу эмесмин, колум кыймылдачу эмес жакшы. Мен полный узбой берген да. Узбой, короче, башыбыз биздин бул аябай күчтүү нерсе экен да, нервти коебуз го, нервтеги бул ар бирине биздин кыймылдаткан эме эле бүт нерв кыймылдатат экен да. Ооба. Ошо биз нервти билбей жүрүптүрбүз да, оказывается нерв ушуп кетти. Анан кийин ушуну билдим, мен нерв эмне экенин окудум го дейм, өзүм деле кандай десем, врачтын окуусун окуп койдум, нервопатологдордун. 1.5 жылдан. Уже билдим да, уже 7 жыл болду мына азыр. Ноябрдын 24-тү 7 жыл болот. Ошондон бери билем. Уже врач деле болуп бүттүм өзүмө. Нервопатолог деп коет го. Ошондон билем да. Ошол мисалы үчүн ошол акыбалдан чыккандан кийин залга келе баштадыңыз. Залга келип сразу эле жүгүрүп кетишти эле. Жок, мен сразу жүгүргөн жокмун, эчтеке кылбадым. Мен жөн эле убакытым өлтүргөн убакыт сыяктуу болду. Залда болду да. Мен анда мурдан берип, бул экинчи кандай десем, ушул жерден залга келгенден кийин турдум да бутка. Теги залга барганда, эски залга барганда алар мындай үйдүн жанында болчу да эми баягы басып барганга мага легче болчу, бул алысыраак болчу. Анан муну араң тапкам мен дагы бул залдычы. Анан карап турсам, залга бардым, барып келип, аякта мынтип вроде өспөй атам, анан кийин бирдемсе кылыш керек, мага үйрөнүшүм керек, ушинтип эле жүрө беремби деп эле сразу бул залга жазылдым, Б-спортко. Жазылып келип ушул жакта аябай мурда эски зал тияктуу болчу, мага азыр жаңы үй турат го, жаңы үйдүн жанында болчу. Анан ошол залга кирип бүтүп баары менен таанышып, Мирбек агай менен бүт баары менен таанышып, ушу азырга чейин билишет мени көбү ушул залга келип баштаганымды. Азыркы тапта тренер болуп эмгектенесиз? Азыр да.
анан сизге келгендерге да мындай таң калып же башка лагерге барайын дегендер да болбой көрсө керек. Жок, мага антипейт. Менин аябай мотивация уже көрө эле мен сразу эле вопросту сразу бербейм, инстаграм берем. Ошондон көрсөтөбү? Ошондон көр, анан кийин мага жаз. Анан кийин мага ошол жактан телеграмга жазышат. Сизге жазылайын деди элек. Сиз менен кылайын деди элек. Ладно, болсоңор келгиле кылабыз. Анан негизи эле менин келген максатым ушул дайым эле жардамга муктаж биздин көрөрмандардын ичинен чыккан адамдарды тартып жүрчүмүн да. Анан аларга мотивация катары жакшы бир кеңештериңиз керек болуп атат. Негизи эле ушул ооруган жандын кадырын ооруган гана адам түшүнөт жана аны баккан адам түшүнөт да. Да. Сиз ооруп аткан учурда жаныңызда ким көбүнчө жаныңызда болду? Апам. Апаңыз. Бардык нерсеге чыдаган бул эне гана, э? Жакшы билебиз. Эним болгон. Эним. Үйлөнгөн эмессиз. Иә. Үйлөнгөн эмессиз. Үйлөнгөн. Эки балам бар. Экинчи балам мен коммунада жаткан төрөгөн. Ошол. Азыр доспуз аялым менен, музак аялым. Демек ооруп аткан учуруңузда жубайыңыз жаныңызда болгон эмес? Жок. Ана в тот момент родила. Төрөгөн да ошол маал. А бирок азыр жашабайсыздар? Чоң жашабайбыз. Демек мынакей кимдин ким экенин билинип калат, э, кандай учурда болбосун. Анан ушу ооруп аткан учурда көбүнчө сизге колдоо көрсөткөн, финансы жактан аябай жардам керек болуп калат да. Дары дармениңиз болобу? Кимдер болду ошолор? Досторум, туугандарым. Мен жакынга аштыларым болгон. Көп эле мына окружение мен вокруг меня почему поддержали да мына финансовый жагынан дагы достор эки бүт жагынан колдогон дос балдарым болду. Сиздин апаңыз мисалы үчүн ошол учурда башка мамлекетке алып барып дарылатам деген пландар болду беле? Башка мамлекетке жок, башка мамлекетке мага чыкканга мен ошол маалда мага эме беришкен Москвага сразу ошо травмагана Москвага алып келип, бирок ошондо айтып коюшкан, эс бул чыгып кетсе бул бала жашабай калат деп айтышкан да. Бул ото оор абалда жатат азыр деп. Эс чыгарып кетсеңер болду, мага бутуна турбай калышы мүмкүн деп айтканда. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда анан кийин маамдар ушул жака калтырышат, ичине алган нейропатологияга жана кайтыш болгон унутуп атам, ошол кишини айтат маам постоянно. Алты фамилиясын унутуп атамыз. Муталиевби. Аябай нейропатолог, хирург, нейропатолог болчумун. А нервобек ушул менин дагы ооруган эжелерди көп тартам да, анан жашоодон үмүтүн үзүп койгондор бар да. Да. Ошолорго кандай кеңеш бересиз, кандай себеп? Мен мындай кылгам да, мен элден бүгүн мага самый сильный мотивация эмне болгон? Эме барго биздин Арнольд Шварценеггер. Вот это самая сильная мотивация ошо болгон. Мындайча айтпайбы, сила приходит не от победы, силу порождает борьба. Когда вы проходите через трудности и решаете не сдаваться, это и есть сила, да? Вот ушул сөз мага аябай катуу мотивация болгон. Негедир мен негедир ушундай бир дух алгам да. Мен кылып колум кыймылдап аткан, бутум кыймылдап аткандан кийин значит күч келет экен мага. Күч мен кыла алат экенмин, мен көргөзө алам эле деп ошол кылгам да. Ошон үчүн бүт элге айтып аткам, будьте сами сильными. Бүт эч ким сага бирөө күч бербейт, эч ким келип чуркап келип бутуңан өппөйт, эч ким кылбайт. Өзүң кылмайынча өзүңө, как говорится, хорошим духом самое главное не падать. Дух должен быть сильным. Мисалы үчүн өзүңүз дагы тренер болуп иштеп баштаганыңызды уккандар таң калгандар болдубу? Ооба, мен азыр айтсам номер один мен. Инвалид, который доказал всем, то, что можно все возможно. Главное иметь желание и цель. Вот. Мен убакытым, целим ушул болчу. Быть тренером стал. Я стал. Мен мага эч ким жардам берген жок, связь менен кирген жокмун. Мен өзүм кирдим, өзүм таптым.
Негизи ушу инвалид деген сөз ушундай катуу тиет да. Мага катуу тийген башында ыйлап жүрүп мага пенсионно акча келген да. Ушундай айтыңчы. Ушу пенсионно акча келгенде ой жаман кызыл ыйлап акчаны ыргытып келип эй мен ушуга жетип калдымбы деп мага чё там зачем мне давать деп. Ну потом уже как-то понял осознавать. Я не могу им ушул акчанга мото мен жашмын мен эс окутуу мен келечек менин астында менин колумда дегем. Ошентип я доказал да, потому что чтоб мен чуркап жүрүп мындай катуу мотивация не сдаваться да. Ушул катуу мотивация болду да, эч качан утулбаш керек. Айрылбек эми алдыдагы пландарыңыз кандай? Азыр кантип жаштайсыз? Азырбы? Азыр баары эле айтышат мени. Возрасты айтпай эле коеюн деп. Тамаша. Возрасты мени көбүнчө 25, 27, 28 деп беришет, бирок таппашат да мени эч кандай. Мен 33-төмүн. 33 жаштасыз. 33 жаштасыз. Жакшы. Мисалы үчүн азыр тренер болуп иштеп атасыз, эми алдыдагы кыялдар кандай? Максаттар, пландар? Кудай буюрса, мен кудай буюрса физкультурага эмне деп коет, окуу жай. Физкультурный окуу жайга тапшырайын деп атам, кудай буюрса. Тренерский дегенде дипломду алгым келип атат. Максатым аз ошол болду. Ошого желание аябай цель бешеный болот меники. Мындай эле доказательство, конечно, мындай болгон, бирок хочу и государственно доказать, что я тренер, да? Диплом менен. Диплом менен. Вот. Жакшы. Үй бүлө темасы кандай болду экен? Үй бүлө темасы кандай десем, ал кичине мындай тайный болуп турсун да, потому что да, максат аябай үй бүлөгө, конечно, максат деген биринчи орунда бизде. Биз азыр бир переломдон кийин кичине түшүнөбүз да, үй бүлө деген бул эмне экенин. Баардык нерсенин баркын билип калып э? Ооба, баардык нерсенин баркын билесиң, потом первым классом все равно уже как-то уже хочешь уже как-то семью, и блю, палачака, деп, нет хватки. Буйрус, ал нерсенин бардыгы болот, Ирлбек, эң башкысы, ден соолук болсун. А ден соолук болсо анан бардыгы болот эмеспи. Сиз ушундай оорчулуктан да алчып кеткен апа кеңиз кылымдап жашасын, бир кылым жашасын. Рахмат. Андан дагы арсын дейли. Келиңиз анда жалпы биздин көрөрмандарга элибизге жакшы бир каалоо тилек менен биргеликте өзүңүздөгү болгон кеңешти, советти берсеңиз. Как говорится, в здоровом теле здоровый дух так коротко. При этом мало кто им задумывается по-настоящему. Недооценивать вот эту силу не стоит, да? Вот то, что он чили. Здоровое тело, здоровый дух так и барнастара, дух халай. Чтоб никогда люди не сдавались, хоть сен колеска до утрусан дагы, кылыш керексин. Утром азым бизге келет, бар бала, колеска до утрусан. ДЦП. Ошо бала келип калат бизге, азыр кылып атат, мен ошого болушунча мотивация берип атам да, болушунча аракет кылып атам, он уже настроен, уже турник асынып атат, бала көтөрүп басып атабыз, он стоит в этом турнике, да, уже бүттү надеждасы бар. Бүгүнкү каарманыбыз Эрбол мырзанын тренери Мирбек агабыздын жанында турган чагыбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, бирок биринчи оңдоп кетейин, эң биринчи тренер Нурлан болгон Ажыбаев, мен болсо бул экинчи тренермин. Жогоруда айтып калды, агай мурда эски залга барчумун депчи. Азыркы качан келди, кандай акыбалда келди эле ошол боюнча билсеңиз. Так, если туура айтканда, где-то эски зал бир 7-8 жыл болуп кетти. Биринчи келгенде бул асма менен жерде болгон, өтө арык болгон, басканы да мындай эмес болчу, өтө мындай таяк менен басчы, арыгыраак болчу, эми баяп ушундай катуу эмеден кийин состояниясы өтө эле башкача болчу. Азыр болсо ушундай жакшы жеңишке жетти деп баалай алам, өзүнүн күчү менен, өзү айткандай өзүнүн верасы менен ушундай жеңишке жетти, даже өзүм да кубанычтамын. Негизи эле ушул сизге келгендердин көпчүлүгү ден соолугу чын. Эч кандай кемчиликсиз балдар келет да көбүнчөчү. Анан Эрбол байке башкалардан өзгөчөлөнүп, ошол өзүнүн оор кырдаалдан кийин келип атат.
Анан мене машууда кылдаттык менен мамиле жасаган учурлар болобу? Кээ бир нерселер жасатпай коюп мисалычы. Ооба, туура, бул практикада бул биринчи жолу болду. Булардын өзгөчө программасы бар, өзгөчө караш керек. Булардын сербиянесин бүт мындай айтканда башка өзгөчө караш керек. Бирок бул ошого карабай өзүнүн ишениши менен, өзүнүн күчү менен жеңди. Эгер да адамдын өзүнүн ишеними болсо, ошондон кийин тренер да иштелет, ошон менен зал да колдонот. Эгер да бул жигиттин, Эрболдун ишеними жок болгондон да биз да мындай деңгээлге жетмек эмес. Биринчи кадам өзүнөн болду да ишеним менен. Азыр сиз эми анын тренер катары ага келген эмне деп коет, машууга келген балдарды кабыл аласыздар да чогуу элечи. Анан чочуркагандар болобу? Жок. Жок, жок, жок. Даже андай да болбойт. Келгенде күлүп жайнап, Эрбол да өзү мындай айтканда ораторский бар, педагогический характер бар экен, жакшы мындай актив менен өзүн көргөзүп, өзү туура тосуп алып көргөзүп кетет. Мындайча айтканда мунун машуучулар көп, муну менен ар дайым кубанышта. Өзү тамашалап, көргөзүп, анан элдер деле өзү Эрбол аркылуу ушундай жеңишке жеткенге умтулат да. Если Эрбол жеткенден кийин эми соо адамдыкы деле мындай уят болуп калабы дейм, ого бетер аракет кылат. Мисалы үчүн азыр сүйлөшүп келгенде мен бир нерсени байкадым, мындай ойду бир аз чогултуудан кыйналат экен да. Эми кичине кичине болот, даже соо адам деле после боя или после бокса сотрясение алып атпай кээде болот ошочу. Бирок ушунун баары этап менен оңолуп кетет. Этап менен баягы удардан конечно көп нерсе болот. Ушундай даже эмеге жеткенде деле биз сүйүнөбүз. Кудай буюрса дагы жыл сайын бул өзгөрүлүп турат бул. Анан агай негизи эле ушул Эрбол байкеге окшогондордон залга көбүрөөк келип мындай жыйынтык көргөндөр барбы? Эми ушу силерге, журналисттерге, телевиденияларга рахмат. Көргөзгөндөн баштап акыркы жумада келе баштады. Көп травмалгандар келип, советтер менен бөлүшүп уже бир эки үч бала келип уже баштады. Жаңы эле баштадык. Эми кудай буюрса ушундай улап кетели деп атабыз. Силердин жардам менен аракет кылып ушундай көп ушундай кыйынчылыкты өткөндөрдү ушундай оңдоого аракет кылабыз. Эми бул биздин мындай айтканда кесип, ошого биз аракет кылып атабыз. Кудай буюрса бул башталышы деген ошону.